Ар адамга жараласың ден соолук, асыл байлык алтын болуп, кен болуп. Чындыгында адам кылган адамды бакыт экен, таана экен, таана экен ден соолук. Бакыт экен, таана экен, таана экен ден соолук. Ойлоп, ойлоп сыздап кетет кабыргам, башкаларга сөз айта албай жалынам. Алтын таж. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу бир туугандар! Биз бүгүнкү күндө бул аргасыз кайрылуулар, ал жетпеген учурдагы кайрылуулар. Мындай кайрылууну кылбай коелу, кайрылбай коелу десек, мындай аты жаман оорулар бир үй бүлөнүн алы жетпеген, акча каражатын көбүрөөк талап кылган оору болгондуктан, аргасыз кайрылып атабыз. Сиздер туура түшүнүү менен кабыл алып коюңуздар. Мен сөз башында айткым келип турат. Мындай видеолор эмне эле күн санап көбөйүп кетти деген сыяктуу да ойдо болушубуз мүмкүн, бирок өкүнүчтүүсү, күн санап көбөйүп бараткандыгы өкүндүрөт. Ошон үчүн мындай нерселердин баарын алдын алуунун кандай жолдору бар экендигин мына алдыдагы видеодо дагы сиздерге жооп алып бергенге аракет кылдык. Эмне себептерден бул оорулардын көбөйүп аткандыгы тууралуу врачтын жообун уктук. Кутман. Кутмандын, Адылкан уулу Кутмандын бүгүнкү күндө эки бөйрөгү тең соолуп, бүгүн аппараттын жардамында. Урматтуу бир тууган, катарыбызда эле жакшынакай эле отурат го деген ойлор болушу мүмкүн, бирок бул жерде жипсиз байланган тагдыр. Ошол аргасыз аппараттан эч жака чыга албай, алыска эч жака бара албайт, ошондой акыбалда болуп аткандыгын атайын ушундай бир билдириш үчүн дагы жеринде видео тасма тарттык. Анан бул жерде элдин ынтымагы менен ушул ишти жыйынтыктайлычы, ушул бир ден соолугун жакшырып калышына себепкер болойлу деп чакырык кылганбыз. Мындан алдын дагы видео чыккан. Ушул эле айылдын элине мен биринчиден ушул Кутман эмен, Кутман. Кутман, Кутман. Кутмандын Кутман. баардык тууган уруктарына, Кутмандын баардык ушу жекжаттары, ушул ата энесинин тууган уруктарынын баарына мен рахматымды, ыраазычылыгымды билдирем. Ошол эле айылдаштарына, баарысына рахмат. Анткени себеби мына ушул жетиштүү каражатты жеткирүүгө салымын кошкон Кыргызстан, Талас областынын ошол Кыргызстан айылында эл ынтымагы менен каражаттар топтолуп, 758 000 сом акча чогулган айыл элинен. Бул жерде Элсом, Кыргызстан ичинде Элсом атайын счет ачылган, эсеп счет, ага 12 000 сом чогулган. Сбербанк, ошо Россиядагы иштеп аткан мекендештерден дагы чогулган каражат мынакей 100 сомдон, 10 сомдон, 20 сомдон, 1000 сомдон, 500 сомдон деп кошуп атып, ошол Сбербанкка дагы 9000, 9500 сом чогулуптур, 9500 рубль чогулган. Баардыгы биригип бул жерде 77 9500 чогулган, 77 000, 779 500 чогулган. Бул чогулган бүгүнкү каражат. Урматтуу мекендештер, азыр болсо дагы жетишпеген каражаттар бар, буга дагы биздин салымыбыз сөзсүз зарыл. Ошондуктан кайдыгер карабай, дагы да аракет кылып, дагы да салым кошуп, мен берген 100 сомум эмнеге жарамак эле дебеңиздер, 10 сом болсо дагы пайда болуп турат. Ошон үчүн көп түкүрсө көл болот деген кыргыз сөзү бар. Ошон үчүн мен ишенем, дагы да, Кудай буюрса, көбү чогуу азы калды, колдон келишинче колдоо көрсөтөлү. Анан өзүңүздөр дагы айтсаңыздар, кими соолосуз, өзүңүздү тааныштырып. Кулагым туруп кетти. Ооба. Нерсе берейин. Саламатсыңарбы, айналайын эл журтум! Силерге ыраазыбыз, Алла ыраазы болсун. Бир туугандардын атынан, эне атасынын атынан силерге чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Көп түкүрсө көл болот дегендей, мына Кудайга шүгүр, азыр эле мына Азамат балабыз айтып кетти, ошондой акча чогулду. Эми Кудай буюрса, дагы азы калды. Силерден жардам сурайбыз. Ушул бала сакайып, эл арасына кошулуп, эр жигит болуп, эне атасынын кашында, маңдайында турса экен. Айланайын, Алла илгери рахмат окур. Апа, атам айтчу эле: эл аман болсун, эл аман болсо, эл ичинде биз аман болобуз, ушул элде болсо экен десе, эмне эле элден сурай берет ай деп биз күлөр эле. Кызыксыңар, элди сурай, өзүңөр сурабайсыңарбы, эл эмне кылса деп. Көрсө, мына. Башка келгенде, возраст келгенде түшүнөт экенбиз. Айналайын элдер, силерге миң мертебе ыраазыбыз. Кудайга шүгүр, Алла шүгүр. Силерге ден соолук сурайбыз. Силер аман болгула. Силер ичинде ушинтип бир туугандар менен биз аман бололу. Силерден көптөн көп суранабыз, кагылайын. 1 сом болсо да болгон немеңерди сал ата санына дагы жардам сурайбыз. Эми бир аз калды, жетип калса экен. Ушул балабыз аман эсен маңдайыбызда, кашыбызда жүрсө экен. Баарыңарга ден соолук, ишиңерге ийгилик. Айланайын эл аман, жер аман. Силер аман болсоңор, биз аман бололу. Силер аман болсоңор, мына ушу үкөм, Кудай буюрса, Аллахым өзү жардам берсин, Аллахым оомийин кылсын. Аман эсен бу да барып келсе экен, операциясы жакшы болсо, шыпасын берсе экен. Ушу силер чогултуп бераткан акча, силерден көптөн көп суранабыз. Айланайын, Кудай силерге ден соолук берсин, ишиңерге ийгилик берсин. Ар дайым жолуңа, асманыңар ачык, жолуңар шыдыр кыдыр болуп, ойлогон ой максат, тилеген тилегиңерге жеткиле. Эл журтубуз аман болсун. Бөдө ысыктан, табигаттын таш боор кысыктарынан, жанагындай жаман оорулардан алыс болгула. Айланайын, сураныч ошо. Рахмат могу берип аткан немелерге да. Ушу Кыргызстан айылынан айланып кетейин. Тууп өскөн эл жерибизде мына бир топ акча, көп түкүрсө көл болот деп, бир топ акчаларды чогултуп коюптур. Айланайын, ойлогон ой максат, тилеген тилегиңерге жеткиле. Силердин балдар, кыздарыңар да оорубасын, оорубагыла, ушундай оорулардан алыс бололу. Мынакей Азамат балабызга да рахмат, миң мертебе рахмат. Айланайын, сага да балдар, кыздарың, семьяң урмат сыйын көр. Эл журтумдун батасы тие берсин. Өмүрлүү бол, бактылуу бол. Кагылайын, сага да ушундай чоң жардам кылып атасың, сада болоюн. Ошо сураныч, айланып кетейиндер. Калайык калк, агайын тууган, жеңгар, кыргыз деген элбиз. Манас атабыз колдоп, жакшы Талас деген элден, Май колхозунан мына ушул бала ооруп, ооруп турган экен. Кагылайын, эл журт бир Жер олом. Сөз жок. Мен ушу Кутман Алынын бир тууган жээни болом. Ушу Кыргызстан элине баарына кайрылар элем. Ушу жаш балага кайдыгер карабай, ушуга салымыңыздарды кошуп коюңуздарды суранабыз. Битке көп түкүрсө көл болот дейт, анысы кандай, битке салым жетпей атат. Ошо салымына битке кошуп коюңуздарды суранабыз. Аллахтан чексиз сиздерге мактоолор болсун. Ушу кагылайын, Кыргызстан айылынын элдерине дагы рахмат. Ушу көп суммада акчаны чогултуп беришкендерине. Көп түкүрсө көл болот деп, ыраазыбыз, айнан рахмат. Ыраазыбыз. Азамат, сага да Алла ыраазы болсун. Эки дүйнө бактылуу бол. Ушунча канча кишинин жардамына Жардам кылып атасың, айнан. жардам берип атасың. Аллахым сага эки дүйнө бактылуулукту берсин. Эй, жараткан Алла, өзүң жардам бер. Ушу эл журтума ыйман бер, ынтымак, ырыск бер. Эл журтум аман болсун. Эл журтунда биз аман эсен жүрө берели. Айланайын, силерден сураныч. Амин. О.